ансамбль жетектеген биздин бүгүнгү сиздер үчүн кырматтуу демекчи. Жана ушундай эле бүгүн сиздердин назарыңыздарда албетте билеги күчтүүлөр үчүн арм рейсинг. Ал эми бүгүнкү дагы бир сиздер үчүн сюрприз, аны бир канча убакыттын ичинде мына ошол аянтчанын каарманы өзү айтып кетер. Деги эле биз менен аягына чейин болуңуздар. Мен айтайын дегеним түз эфирибиз 45 гана мүнөт. Сиздер үйүңүздөрдө көрүп отурган болсоңуздар, жетип келген аракет кылгыла. Анткени бу жерде элди көрдүңөрбү? Кана элдер бар болсо кол чаап, биздин телекөрүүчүлөргө салам айтып коелу. Рахмат. Дагы бир жолу бүгүнкү биздин программага кош келиңиздер. Анда мен программанын алып баруу кезегин бүгүнкү негизги каарман Шаршебек Абдыкадыр уулуна берейин. Шаршебек. Рахмат. Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошентип сиздер менен биз кайрадан өзүбүздүн кичинекей аянтчабызда түз эфир аркылуу жолугушуп отурганыбызга биз өтө кубанычтуубуз. Ошондой эле мына бүгүнкү убакыттын кечине карабай, ушул биздин аянтчага келип берген биздин күйөрмандар кош келипсиздер биздин программага. Рахмат. Биздин бүгүнкү негизги кош келиңиздер программабыздын негизги мейманы бул Кыргыз Республикасынын эл артисткасы, кино актриса Гүлсара Ажибекова болмокчу. Тосуп алыңыздар. Гүлсара Ажибекова. Биздин программага кош келипсиз. Гүлсара эже, анда эмесе биздин маегибизде ушу баштардын алдында ушу сиздин ишиңиз жөнүндө азыр сиз эмне кызмат кылып атасыз? Театрдасызбы же театрдан кеттиңизби? Деги эле кайдасыз? Кызматыңыз эмне? Ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Биринчиден Шаршебек, мен ушул жерде чогулган жаштарды куттуктагым келип атат. Мына ушунча күн жаан жаады, булут болду. Анан бүгүн карагылачы, ажайып асман ачык, ай жаркырап турат. Ошон үчүн мына бүгүн кечинде келип көңүл ачып могул жерде биз менен канча 45 мүнөттү биз менен көңүлдүү өтүп кетиңерди каалайм. А эгерде иш жөнүндө айтсам, анда мен дитим боюнча, оюм боюнча мен ойлойм мен башка жердемин го деп. А документим боюнча мен Кыргыз драма театрындамын. Демек, театрда мындай иштебейсиз? Театрда эмнегедир мен көптөн бери иштес жүрөм. Бирок дайыма чыгармачылык ой менен толтура. Бул убакытта театрда сахнага чыкпай калган менен мен бир топ киного тартылдым. Мына азыр айтып атпайбызбы, азыр кино тартылбай калды, азыр китеп жазылбай калды, азыр бир окумуштуу ачылуулар болбой калды. Бирок ошого карабай кино да тартылып атат. Кызык да. Спектакльдер да коюлуп атат. Ырлар да жазылып атат, сүйүү ырлары жазылып атат. Демек турмуш уланып атат. Эже, акыркы жолу сахнада качан чыктыңыз эле? Ошол эсиңиздеби? 91-жылы коюлган Кагылайын манасым бул 93-жылы коюлду. Андан мурун Чтение Петрарки деген ою менен биз Душанбеде Орто Азия менен Казакстандын фестивалында биринчиликти алып, ошо менен мындайча айтканда бир чоң чыгармачылык бул театрда мен үчүн мындай солгун болуп калды да. А бирок ошол эле учурдан бери Чыңгыз Айтматовдун Боронду бекет деген киносунда тартылдым. Андан кийин мына жакында эле былтыр Бакыт Карагуловдун режиссердун постановкасында Саманчынын жолу илгери Базаров койгон кинону кайра жаңыдан тартылып чыкты. Андан кийин казак киносуна тартылдым, казактардын 1-2 киносуна тартылдым. Ошо көбүнчө ошо кинодо. Көбүнчөсү ушу кино тарабына өтүп, азыркы чакыруулар боюнча киного тартылып жаткан экенсиз. Эже, бир кездерде бул 70-жылдары Кыргыз театры көрүүчүлөрү абдан жакшы көп келчү эле. Кыргыз театры кандайдыр бир өнү көп, бир жакшы спектакльдер болуп турду эле. Кийинки кездерде мына эми азыркы турмуштун шартына да байланыштуу болсо керек, эмнегедир биздин театрларга эл келбей калды. Сиздин оюңуз боюнча ушул мурунку убактагыдай элди кайра театрга кайрып алуу учуру болобу? Сиздин оюңуз боюнча кандай?
Менин оюм боюнча бүгүнкү базар экономикасында адамдын күрө тамыры, каны башка каналдар менен кете баштады. Азыр жашоонун күрө тамыры театрдан алысыраак кетип атат да. Биздин искусстводан алысыраак кетип атат. Азыр ар бир адамдын башына келип атат. Азыр кантип жашаш керек, кантип балдарымды камсыз кылышым керек, кантип окутушум керек. Мына ушул маселе азыр менимче орчунду эң биринчи болуп турат. Анан эгерде биз ушул экономикалык кыйынчылыктан чыгып кетсек, мүмкүн келет. Себеби искусство деген бул адамдын көөдөнү, адамдын намысы, адамдын жүрөгү. Рахмат, Гүлсара Ажибекова. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр жана биздин меймандар, кезекти биздин кол күрөшкө берсек. Итак, я спешу объявить наше спортивное шоу, которое присутствует в нашем сегодняшнем прямом эфире. Я хочу лишь объяснить небольшие правила вот этой игры. Как говорится, в простонародье она называется «Кол күрөш», но полное название этого вида спорта «Арм-рестлинг». Итак, сегодня вот здесь пришли вот такие молодые ребята, которые хотят выяснить, кто же из них сильнее. Вот здесь напротив меня сейчас сидит Адилет, представитель Орскской области. Давайте похлопаем. А напротив него сидит представитель Нарынской области Рахан. Дорогие телезрители, давайте болейте за ваших земляков. Я хочу лишь только объяснить небольшие правила вот этого соревнования. Вот здесь стоят небольшие бортики, где, если кто из вас, значит, уложит на этот бортик руки вашего противника, тот и победитель. А вот эти ручки специально сделаны для того, чтобы вы приложили максимум усилий в вашей победе. И корпус нельзя поднимать от вот этих мягких сидений, и ваши ноги не должны выходить за пределы вот этого стола. Я правильно объяснил? Если правильно объяснили, так значит состязаться будут молодые люди и друг друга победят, которые уложат на этот бортик. И, наверное, думаю, кто понял, так значит тот и победит, я думаю. Я хочу только напомнить, что сегодняшний судья наших состязаний, судья международной категории по арм-рестлингу Садыков Мурат. Итак, мы готовы? Готовы? готовы, да? Итак, давайте начнем. Я тоже вас попрошу, дорогие зрители, которые находятся сейчас здесь, поболеть за вот этих молодых людей. Итак, ребята, свистите и поддерживайте этих молодых людей. Итак, начнем. Кто ли победит? Ош, Нарын! Ош или Нарын! Так, ребята. Так. Ош или Нарын! Да, упорная борьба. И кто же станет победителем? Смотрите, как они упорно борются за свои призы, которые будут в нашем шоу. Нарынская область. Итак, объясните, пожалуйста, нашим зрителям, почему же все-таки с Нарына победили? Соперник с Ошской стороны поднял локоть Локоть, да? Локоть поднял. квадратика. Поэтому победитель, так значит, сегодня Нарынской области.
Итак, Рыскулов Рахат, победитель, и он выходит в финал нашего шоу. Итак, вторая пара, это Сактасунов Телек и Сыдыков Нурлан. Прошу вас, быстрее. Быстрее, ребята, быстрее. Так. Не будем объяснять. Итак, вы откуда? Нарын. Тоже Нарын. Итак, Нарын с Нарыном встретились. Подождите. Итак, здесь у нас сейчас представители Нарынской области. Итак, я вижу, что настоящие мужчины только существуют в Нарыне. Итак, начали. Ребята, ну подержите. Смотрите, какая упорная борьба. Один в футболке, а другой в пиджаке. Смотрите, какая упорная борьба. Ну, давайте поплеските. Борите. Итак, победил. Ваше имя? Итак, победил Телек, представитель Нарынской области. Дорогие зрители, осталось совсем немного времени до конца нашего прямого эфира. Я хочу вам сказать, что вы тоже можете стать участником наших соревнований. Итак, я передаю слово нашему основному ведущему. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына сиздер азыр эле кол күрөшкө күбө болдуңуздар. Эгер кийинки дүйшөмбү күнү да келсеңиздер болот, өзүңүздөрдүн билегиңиздердин күчүн сынагыңыздар келсе. А биз болсо маягыбызды андан ары улантмакчыбыз. Гүлсара эже, азыркы турмушта бул биздин искусствонун, деги эле маданият кызматкерлери мындай коммерцияга өтүп кеткен учурлар көп болуп атат да. Деги эле маданиятыбыздын коммерцияланып кетишине сиздин кандай көз карашыңыз бар? Театрлар өзүн өзү багуу, өзүн өзүн каржылоо неме багытына өтсө, өзүн мүмкүн ошондо жакшы бир оюндар, жакшы спектакльдер жаралып, башка чет мамлекетте ошондой эмеспи? Театрлар өзүн өзүн каржылап, мамлекеттин эсебинде аз да андай театрлар. Ушул сиздин оюңуз? Сарчыбек, эми ошол мамлекеттик театрларга толук мүмкүнчүлүк берилбей атса, дело утопающего, самого рук утопающего дегендей, чыгармачылык адамдар ошого барганга мажбур болуп атат. Мен буга мындайча айтканда жакшы көз караш менен карайм. Себеби биз каалайбызбы, каалабайбызбы, ушул экономикалык кадамды басып өтүшүбүз керек. Андан секирип кете албайбыз, андан артка кете албайбыз. Мисалы чет өлкөдө чоң жылдыздар, анын баары бизнесмен. Себеби алар аябай 100 сомдон ашыкты айланткан киши үйдө отурган домохозяйка да бизнесмен. Азыр пенсионер дагы акчасын эсептейт. Баланчаны тияка төлөйм, бияка төлөйм, наныма мынча акча калат, буга мен сүт алам, буга мен май жейм деп. Же болбосо май жебейм деп. Ошон үчүн менимче азыр бүгүнкү күндө баладан баштап пенсионерге чейин баарыбыз бизнесмен болуп атабыз. Бул закондуу бүгүнкү турмуштун талабы. Ошон үчүн биз мажбурбуз ушул экономикалык тепкичтен өткөнгө. Гүлсара эже, сиз өзүңүздүн сиз негизи театр адамы, маданият адамы болгондон кийин өзүңүздүн театрыңызды ачуу шарты барбы? Мындай өзүңүздүн планыңызда жокпу деген кеп да? Бар. Мына силер могу жерде татынакай аянтты таптырсыңар, баятан бери карап отурам. Мына ушул жерде ойносо болот. Мына эмне үчүн ушул жер театр эмес? Байыркы гректердин театры даяр турат. Ушул жайында, ушул ачык асмандын астында ушул жерде спектакль ойнош керек. Менин андай ойлорум бар. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, анда эмесе кезекте Курмангазыга берсек. Рахмат. Курмангазы демекчи, мен Курмангазыга мен кандай айтсам, кечирип койдуңар, анча-мынча орусча аралаштырып атам. Курмангазы аябай скромный киши да, ошон үчүн бир жолу менин досума кол чапып койгулачы. Курмангазы бүгүн саат канчадан бери иштеп атасың бу жерде? Эми бир саат 4-төн баштап эле иштеп атабыз, тынбай эле. Канча киши сага келип ырдасы жөнүндө айтып өттү?
төрттөн баштаганда бир 50 чакты киши ырдадык окшойт. 50 чакты. Бүгүнкү биздин түз эфирге канча кишини сунуш кылган турасың? Эми аз, өтө эле аз, бирок деген аябай жакшы таланттуу кишилерди элдин арасынан чыгарып атабыз. Билесиң, Курмангаз, мен бир аянычтуу нерсени айтып кетейин да. Биздин биринчи эфирге чыккандан кийин аябай чоң критикалар болду. Билесиңби эмне деген? Курмангаздын ансамблын коштоосунда маймыл деле ырдаса болот депчи. Тагыраак айтканда, эмнеге мындай начар ырдайт деп сенин көз карашың? Жок, эми ушинтип тарбиялайбыз да, Кудай буйрса депчи. Бирок маймыл болобу, же мышык болобу, же ит болобу, баарын все-таки ошолордун баарын тең үйрөтөлүк деген биздин эмебиз. Деги эле биз ырдап жүргөн калкпыз, ырдай беребиз. Рахмат Курмангазга. Азыр биринчи кезекте бизде ким? Рахмат. Ушул жерде бир татынакай кыз бар экен, ошол татынакай кыздын атын унутуп калдым, по-моему, Чынара келе кой. Келип ырдап, өзүңүздүн жакшы ырыңызды тартуулап, бирден гана куплет ырдабасаңыз, баардык ырчылардын баары жетишпей калат анда. Чынара, тааныш өтө эле. Атыңыз Чынара, каерде иштейсиз, окуйсуз? Гуманитарный университетте иштейм. Ким болуп? Это секрет. Это секрет. Келгиле Чынараны бир колдоп, кол чаап коелу. Биз бул рубриканы бекер ачкан жокпуз. Балким ушинтип отуруп, өткөнкү эфирде ким биздин оюбузча жакшы болду. Бүгүн да аягында дагы бир жолу сынаган аракет кылабыз. Сиздердин кол чабыңыздар кимге көп болсо, демек айдын аягында анында финалын чыгаргандын бизге мүмкүнчүлүк бар. Ал эми азыр сиздердин кол чабыңыздар Чынарага. Рахмат Чынара. Эң сонунур болду. Биздин кезекте дагы бир катышуучу жигитибиз. Аты жөнүң? Адыл. Окуйсуң, иштейсиң каерде? Музыкалык Күрөңкөй атында окуйм. Азыркы аткаруучу чыгармаң? Музыка. Музыка. Кеттик, кол чабуулар. Катып турганда Миннан жебим алдан тайып турганда Музыкадай мага таттуу суусун жок Бечи мага жарым кашык музыка Бечи мага жарым кашык музыка Бечи мага жарым кашык музыка Рахмат, кол чабуулар. Жакшынакай ырлар болду. Анда эмесе биз маегибизди андан ары улантмакчыбыз. Биздин мейманыбыз сиздердин эсиңиздерге дагы бир сала кетели. Кыргыз Республикасынын эл артисткасы, киноартистка Гүлсара Ажибекова. Гүлсара эже, эмки биздин маегибиз кино тарабында болсун да. Сиздин акыркы тартылган кино тасмаңыз? Акыркы тартылган кино тасма бул Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы боюнча жана айтып кеттим, Саманчынын жолу, Млечный путь. Режиссеру Бакыт Карагулов. Кышында кинотеатр Россияда бир презентация болду. Андан бери ал кинону эч ким көрө элек, премьерасы боло элек. Кудай буйруса, жакында Чыңгыз Айтматов өзү келет, ошондо чоң премьера өткөрөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр жана ушул аянтта турган биздин меймандар, ошо Саманчынын жолу аттуу кино тасмага сиздерди да чакырып кетмекчибиз, премьерасы болгон күндө. Эже айтсаңыз, кыргыз киносу ушу 60-жылдары, 70-жылдары бир дүйнө жүзүнө кыргыз керемети деген бир ат менен дүйнө жүзүнө таанылды эле да. Ошол учурда биздин кино режиссерлорубуз Болот Шамшиев, Төлөмүш Шокеев, Геннадий Базаров, мына ушу биздин кыргыз киносундагы ас режиссерлорубуз жакшынакай кино тасмаларды жаратты эле да.
Андан бери баягы биздин азыркы учурга байланыштуу биздин кандайдыр бир кинобуз төмөндөп мындай пастапта кетти. Бирок мен алысмын биздин кыргыз киносу мындай такыр таркап кетти же мындай жок болуп кетти дегенден. Кыргыз киносу бар, тартылып жатат кино тасмалар, бирок ошол убактагыдай эмес дегенде сиздин оюңуз боюнча ошол убактагыдай кыргыз керемети деген даңкка жетиш убакыт барбы? Дагы бир ушундай учур келеби бизге? Сиздин оюңуз? Менимче бая аккан суудан агат дегендей бизде элибиз аябай таланттуу. Азыр көп жаш режиссерлор бар. Ошолор азыр ишсиз жүрүшөт. Чоң режиссерлор азыр бизнесмен болуп кетти, дипломат болуп кетти, телевиденияга кетишти. Себеби кино тартыш үчүн чоң акча керек, аябай чоң акча керек. Бул аябай кымбат искусство. Бүгүн бизде андай байлар аз, Сава Морозовдор аз, аны дагы ошол бизнестин дагы деңгээли болуш керек. Ар ким эле чөнтөгүнөн чыгарып мегой кино тартабой деген кишилер абдан аз. Ошон үчүн бул жерде режиссерлук таланттан дагы бир башка бир таланттар керек болуп атат да. Барып ошол бай кишини ишендириш керек да. Бул сен бекер акчаны талага таштабайсың. Сен бул кыргыздын намысы үчүн таштайсың деп. Себеби мына азыр да чыгып атат. Ошол эле Бакыт Карагулов мына Боронду бекетте Берлиндеги чоң фестивалда алтын камераны алды. Актан Абдыкалыков деген канча дүйнөнү кыдырды кичинекей киносу менен, Селкинчек деген киносу менен. Темир Бирназаров канча дүйнөнү кыдырып чыкты кичинекей бир час кино менен. Ошон үчүн бизде талант жигиттер азыр жүрүшөт. Азыр акча таппай ошо кантип ошол ички өзүнүн ошо чыгармачылыгын алып чыгыштын жолун издеп жүрүшөт. Эже оптимист бололу. Биздин кыргыз киносу дагы бир убактарда өнүп өсөөр деген ниетте бололу. Биздин жанакындай бай адамдарыбыз өзүнүн жакшынакай демөөрчүлүгүн көрсөтүп кыргыз киносун алдыга чыгарар деген мезгил келер. Анда эмесе биз кезекти кол күрөшкө берсек. Так, пришло время нашего спортивного шоу. Итак, здесь сейчас у нас уже сидят представители Орской области. Откуда вы? Саша. Именно откуда? Село Тюлекен. Вот, села Тюлекен, пожалуйста, болейте за своего земляка. А вы? Исыкульская область, город Чолпан-Ата. Итак, представитель города Орской области и Иссыкуля. Итак, вы уже ознакомились с правилами. Ставьте руки. Побыстрей. Итак, приготовились. 3, 2, 1, 0. Здесь есть представители Орской области? Есть? Ну а почему не болеете за своего земляка? А Иссыкуль, представители Иссыкульской области есть? Давайте. Смотрите, как напряжены наши бойцы. Да, какие сильные у нас джигиты. Кто победит, как думаете? Итак, как же закончится эта борьба? Итак, эфирное время есть эфирное время. Кто же все-таки победил? Судья. Ну, как понимается, Орская область. Итак, победил представитель Орской области. Ваше имя? Итак, победил Бакыт, который выходит в финал нашей игры. Итак, я приглашаю следующую пару. Давайте, ребята, побыстрее займем свои места. Итак, представители откуда? Город Чолпан-Ата. Алабатская область. И Джалабадская область. Ребята, взяли
друг друга за руки. Локоть не поднимать, говорит судья. Итак, 3, 2, 1, пошли! Итак, все становятся свидетелями, кто победил. Представитель Джалабадской области, похлопали, ваше имя. Итак, победил представитель Джалабадской области. Я передаю слово нашему основному ведущему. Рахмат. Эже анда месе маягыбызды биз андан ары улантсак, деги эле ошо кыргыз прессасына, кыргыз журналисттерине, кыргыз телевидениясы болобу, деги эле гезиттин кызматкерлерине болобу, журналисттерге болгон сиздин көз карашыңыз. Азыркы биздин журналисттерге болгон. Журналистика бизде бүгүн коом кандай болсо, ошондой да. Бүт баары бар. Ар түрлүү деңгээлде. Бирок булардын бир нерсе ушул артист сахнага алып чыккандай булар гезитке элдин супрасын алып чыгат экен да. Ошого эл окуйт экен, эл баа берет экен. Ошон үчүн журналистская этика деген бар. Журналисттердин өзүнүн укугу бар, укугу жок нерсе бар. Менимче ошол нерселер сакталса, менимче ушундай көп тармактуу болуш керек. Ар түрлүү пикирлер болуш керек, ар түрлүү көз караштар болуш керек. Баягы тиги билесиңерби, мурунку доордо бир гезит эмне жазса, бүт бардык гезиттерге, бүт мисалы биринчи секретардын доклады чыкчу, бүт гезиттерге, ар бир кайсы гезитти алсаң эле ошондой болчу. Бүгүн андай эмес. Ошон үчүн мен ойлойм, журналисттер бизден жаман же бизден жакшы эмес. Биз кандай болсо ошондой. Рахмат. Даңкыңыз бар, акчаңыз жок. Акчаңыз бар, даңкыңыз жок, эч нерсеңиз жок, бирок бактылуусуз. Кайсынысын тандаар элеңиз? Биринчиден бакыт деген бул мындай туруктуу нерсе эмес. Бакытты мындай тургузуп коюп, же сандыкка салып кое албайсың, же койнуңа катып ала албайсың. Бул нерсе келет, кетет. Ошон үчүн мен каалайт элем. Биздин адамдар бай да болсо, ток да болсо, бактылуу да болсо, турмушта болгон жакшылыкты көрсө, баягы бизде мындай бир дагы нерсе бар да, чыгармачылык адам ачка болсо, ушундай ачка болуп ой толгоосо ошондо укмуш болот деген. Менимче бул баягы Болбогон эле кеттеңиз. Билбейм, мүмкүн кээ бирөөнүн таланты ачка жүргөндө жакшы иштеп кетет, жүрөгү сезими. А кээ бирөө ток болсо, тамакты ойлобой, чыгармачылык жөнүндө ойлор. Мен ойлойм, элибиз ток болсо, ыры да көп болот, таланты да көп болот. Ыры демекчи же, сиз ырдайсызбы? Азыр бизге ырдап бербейсизби? Мына кол чабыңдар, эжени. Кайсы ырдайсыз эле? Чынында эле, туруңуз. Экспромтом. Келиңиз. Курмангазы жанында турса, анда ырдайм. Кыз бурак. Силер жардамдашып Dalda bir gün çaçımız Tağaylı kızlar atımız Dağdağı bulbul ömdönü vay Tanışıp birer dar çağımız Dağdağı Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул жерде биздин аянтчада турган биздин коноктор, меймандар, эгер сиздерде да суроо болсо, Гүлсара эжеге суроо берсеңиздер болот. Мыктыбек. Гүлсара эжеге суроо берген барбы? Бияка келе койсоңуздар, биздин микрофон бир аз кыскалык болуп атат. Бияка келе койсоң. Биз Гүлсара эжеге биз суроо берет элек. Гүлсара эже, эгерде сизде ушундай жакшынакай биздин турмушубузда ыр болсо,
сиз ырдап кетер белериңиз же драма менен эле кетип каласызбы деген суроо болуп атат да бизде. Ырдап кетесизби? Мен ойлойм да, адамдын жүрөгү ырдаса, ал ырдап да кетиши мүмкүн, бийлеп да кетиши мүмкүн. Бул ички сезим кээ бирөө ар кайсы жактан өзүн ошол ырын, жүрөгүндөгү ырын өнүктүргөн да. Кудай буйруса жакында ошол драмалык спектакльде ырдап да калам го. Гүлсара эже, сиздин ушул актрисалык кесипти тандап алышыңыздын эң негизги себеби эмнеде дейсиз? Мен ойлойм ушу жаш кезде көп улан кыздар көптөрү артист болгонду каалайт. Бирок кээ бирөө уялат, кээ бирөө тартынат. Анан же болбосо шарттар туура келбей калат. А менимче бул артист болгонду каалаган адам бул бир сулуулукка, бул турмуштагы бир өзгөчөлүккө умтулгандыгы үчүн умтулат да, ушу каалайт. Менимче кыялданган ар бир жаш ичинен каалайт ошону. Ошон үчүн менимче ошондой эле мага дагы ошондой себеп болду. Менин турмуш шартым ошого туура келип калды. Ошо, рахмат. Эже, биз сизди как киноактриса катары билебиз, ошол катары эле сизди бизде аялзаттагы сулуулук, назиктик деп дагы сыйлайбыз. Сиздин өзүңүздү менен салыштырып, азыркы жаш кыздарга сиз кандай совет берип, азыркы кыздардын жүрүш турушуна кандай ойлоруңузду айта алат элеңиз? Мен ойлойм, көп адамдын адамдык жолунда момундай туура багыт берген адамдар болсо, менимче эч ким адамдын өзүнүн башында анча-мынча бирдеме болсо, менимче эч ким мындай бир жаман нерсеге барбайт болчу. Ошол учурунда адам кыйналып атканда, же болбосо ошол кантип аттап өтөрдү билбей атканда жанында бир эстүү киши болсо, ал киши эч качан чалынбайт эле. Ошон үчүн мен кыздарга эмнени каалайт элем? Биринчиден, өзүңөрдүн ички өнөрүңөрдү, өзүңөрдүн ички дараметиңерди өстүрткүлө. Эч качан тайманбагыла. Турмуш деген бул күрөш. Мына азыр кандай акыркы күчүн жумшап, билектерин кантип ушундай акыркы күчүн берип атат. Ошондой дагы силер турмушуңарда бир нерсеге жетем десеңер, ошондой акыркы күчүңөргө чейин берсеңер, сөзсүз силер жеңесиңер. Гүлсара эже, каршы болбосоңуз, ушундай атактуу киноактриса болгон үчүн биз жаштар сиздин үй бүлөңүз жөнүндө, уул кыздарыңыз жөнүндө билгибиз келди. Ошону айтып койсоңуз. Рахмат. Вот сендей менин уулум бар. Ал скрипач. Нижний Новгородда азыр аспирантурада скрипач болуу бул эң татаал кесип. Канча жылдан бери, 7 жашынан бери окуп атат. Азыр уже үйлөндү. Белеги да скрипач, ошо Нижний Новгородда аспирантурада окушат. Андан кийинки кызыбызды билип калдыңар, Мерим Мураталиева деген, сахнага чыгып элдин оозуна илинип калган. Азыр турмушка чыгып, ошого байланыштуу кичине азыр даярданып атат. Андан кийин кичүү кызыбыз Айдай Мураталиева 2 класста окуйт. Ал дагы фортепианода ойнойт, өзү гезит чыгарат, анан аңгеме жасат. Ошо, рахмат. Рахмат эже. Гүлсара Ажыбекова. Рахмат. Мен эң негизги адамды айтпаптырмын. Менин жолдошум Кыргыз СССРдин эмгек сиңирген артисти Акылбек Мураталиев. Учурунда ал көп мыскыл тамашага чыгып жүргөн. Ал дагы бир топ киного тартылды. Анан азыр ошол чыгармачылыгына дагы көмөк кошо, азыр бизнес менен бүт баарыбызды багып атат. Гүлсара эже, мен жеке өзүм пикиримде уруксат бересиз, суроо берейин да. Эмне үчүн Акылбек байке жөнүндө акыркы кесипте оюңузга келип калды? Себеби мен ойлойм да, бул экономикалык көз караштан эмеспи? Жок, экономикалык көз караштан болсам да биринчи айтышым керек эле. А бирок
биринчи эле себеби биздин бүт чыгармачылык жетишибизге, балабыздын тиякта окуп атканыбызга бүт баарына ошол киши себепкер. Рахмат. Гүлсара Ажыбекова. Рахмат. Кезек кол күрөштө. Итак, пока здесь шло наше шоу, мы провели финальную встречу, и вот вышли финалисты нашего спортивного шоу по армрестлингу. Это представитель Нарынской области Телек и представитель Ошской области Бакыт. Итак, ребята, я попрошу еще раз вас поставить локти и не отрывать их вот от этих квадратиков. Итак, 3, 2, 1, пошли! Кто же победит, а? Кто, наверное, будет сильнее кричать? Ну-ка, Ошская область! Нарынская область! Какая упорная борьба идет за честь стать победителем нашего спортивного шоу «Полгрёщ». Итак, победил Телек, представитель Нарынской области. Я предоставляю вам возможность передать привет вашим землякам. Как видите, нашлись такие джигиты, которые победили в сегодняшнем нашем шоу. Сегодня у нас не были представители Таласской области, Чуйской области и города Бишкек. Но я думаю, в следующих наших передачах мы увидим этих джигитов из этих областей. Итак, я попрошу оставаться нашего победителя. Но здесь нашлись и девушки, которые решили оспорить, кто же из них сильнее. Это Раимбекова Айнура и Мусаева Венера. Прошу. Итак, это необычное шоу. Я попрошу зрителей горячо поддержать этих девушек. Итак, девушки взяли за руки. Это, так сказать, символ дружбы и братства. Так, руки не поднимать, говорит судья. Так, взяли. Итак, 3, 2, 1, пошли! Смотрите, смотрите, какая удивительная борьба среди девушек! Ну, давайте поддержим. Это такие смелые девушки, которые вышли, несмотря ни на что. Итак, девушка в черных очках. Итак, кто же победит? Девушка в черных очках или девушка без очков в желтой маечке? Итак. Так, давайте. Итак, я думаю, победила ничья, такая упорная борьба. Давайте поприветствуем представительниц женского пола, которые сегодня поиграли в нашу игру, мужскую игру, я замечу. Поэтому, дорогие телезрители, я вас призываю участвовать в нашем шоу, где может выступить не только мужчина, но и женщина. Итак, победитель у нас, представитель Нарынской области, получает вот этот приз. Вот такая вода, минеральная вода. И, пожалуйста, наслаждение. Рахмат, Тимур. Чоң рахмат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биздин аянтча чыныгы айтканда, элдик аянтча кимде ким мына ушул эс алгысы келсе, биздин аянтча келбей салсаңыздар болот. Менин колумда чындап айтайын, чыныгы бекер жарыя. Кымбаттуу Ысык-Көл району Чоң Сарой мектебинин 77-жылкы бүтүрүүчүлөрү, сиздерди 1997 жылдын 24 майында саат 10-да Чоң Сарой орто мектебинде боло турган жолугушуу аземине чакырабыз. Уюштуруу комитети Алыбаев Дүйшөнкулдин.
Тоң районундагы Бөкөнбаев айылындагы Горький атындагы орто мектепти 1977-жылы бүтүргөн классташтарды 25 майда боло турган 20 жылдык кечеге чакырабыз. Ош областынын Баткен районунун Бужум айылынын 1987-жылы орто мектебинин 10-Б классын бүтүргөн окуучуларды 10 жылдык бүтүрүү кечеңер менен куттуктайм деп Аяш уулуңар Нуржанбек дейт. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде кимдерде ким жарыясы болсо бизге келе берсеңиздер болот. Анда азыр кезек кайрадан биздин Шаршыбек Абдыкадыр уулунда. Рахмат. Гүлсара эже, биздин маегибиз да ушинтип аягына жетти көрүнөт. Биздин убактыбыз аяктап калды. Бизге бөлүнгөн убакыт. Мен сизге кааларым чыгармачылык ийгилик. Кыргыз элине ушундай жакшынакай образдарды жарата бериңиз. Чыгармачылыгыңыз мындан да арта берсин, үй бүлөңүз менен ынтымакта болуңуз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, мен сиздер менен болсо эмки дүйшөмбүгө чейин деп кош айтышмакчымын. Кезекти Мыктыбекке берели. Мен азыр мына ушул Курмангаз менен чогуу өткөрүп аткан чакан биздин караоке деп тамашалап айтып коебуз. Мына ушул бизге өзүнчө бир кызыктай бир кыз келип отурду. Атың ким? Элида. Комуз ойногону канча жыл болду? 400 болду. Курмангаз менен качандан бери тааныштың? Бул жигиттер менен таанышканга канча убакыт болду? 5 минут. 5 минут. Кол чабуулар. Демек, кана чогуу 5 мүнөттүн ичинде биздин даярдыкты сиздер баалап көргүлө. Ал эми мен дагы учурунда сиздер менен коштошоюн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Марстоо сиздер менен бүгүн гана коштошот. Анткени буюрса, эмки дүйшөмбү күнү кайрадан мына ушул аянтчадан чогулганы мүмкүнчүлүк бар. Анда түнүңүздөр бейпил улансын. Биздин бул Татнакай кыздын аткаруусунда болгон чыгарма сиздердин түнүңүздөргө дагы бир бейпилдик кошуп кетсин деген максатта айтмакчыбыз. Анда келерки дүйшөмбүгө чейин саламатта болуңуздар.